Assalamu alaikum, hurmatli Moskvada mekendeshler, amansızlar, tuğanlar. Bugün biz mına köpçülükке belgili bolğon bizdin yuristler Artyom jana Arıltan menen hazır Sakharovaga ketibиz. Oşol jerde Sakharovada bizdin Чыңгыз деген инибиz Sakharovada жатат. Азыр ошону сот аркылуу обжаловать этип, Мосгор суттан азыр чечимин алып Sakharovага жөнөдүк. Буйруса ошол биздин мекендешибизди Sakharovaдан алып чыгабыз бүгүн, буйруса. Андыктан тугандар, биз менен аягына чейин болуңуздар. Кандай болду, не болду, азыр бар буйруса Чыңгыз үкөбүздү чыгарып туруп, ошол жерден дагы бир видео кылабыз. Азыр Sakharovага кетип аткан убактыбыз. Тугандар, мына буйруса Sakharovага келдик. Азыр ошол биздин инибиздин эжеси кандай болду, не болду, ошол жөнүндө кичине сиздерге баян кылып берет. Негизи эле кандайсыз эже? Жакшысызбы? Жакшы, ассалам алейкум. Алейкум ассалам. Негизи эле не болуп, кандай окуя менен болуп түштү эле? Документтер не то болду или кандай болду? Жок, получается, үкөм иштеп жүргөн. Иштеп жүргөндө договор болгон. Договор болгондо деле милицияга түшкөндөн кийин ошол жерде эле сразу сот болуптур да. 2 күн кармап турушкан, биздин кабарыбыз деле жок. Ал нерседен ошол жакта жашаган, ошол жакта жаткан бир бала чыгып туруп, анан кийин келиниме звонить эткен да. Келиним барганда эле уже Sakharovага алып келип аткан болгон. 25-нде кармаган, кечке маал получается, ошол иштен чыгып. 25 январь. Январдын 25-нде кармаган, ошол күн ошол күн эле аны буну алып барып туруп отделенияга жаткызган. Отделенияда жатканда эч ким билген эмеспиз. Телефон сразу эле алып койшкан, ошо метродо кетип атканда эле алып койшканбы, не знаю. Ал жерде жаткан бир бала чыгып туруп, анан келинчегиме звонить эткен, келиниме звонить эткен. Ошол аркылуу билгенбиз. Келиним кууп келгинче эле уже Sakharovага айдап берген буларды. Уже сот болуп, соту бүтүп, Sakharovага алып келгенде биз пятница күнү, бул арылтаңдарга биз пятница күнү кайрылдык да. Жума күнү. Пятница күнү барып, жума күнү бара турган болсок, жума күнү биз документтерди полный топтогонго чейин ошол жерде сүйлөшүүлөр болуп, ошол жерден уктук биз соту болгон. Бир күн мурда соту болгон. Сүйлөшүп көрө турган болсок, договор менен боло турган болсо, договордо именно 2 айдан кийин келип туруп эле эмне кылган, жетишкен да, 3 айга чейин уже бир жерге эмне кылган, ишке орногон, ошол жерге иштеги полный документтерин чогулттук дагы. Анан кийин обжалование болду да бизде. Обжалование болгондон кийин суббота күнү, пятница күнү жетиштик обжалованияга. Суббота, воскресенье короткий день болуп, дагы документтерин чогултушту. Понедельник күнү кече уже биз ответ күттүк. Кече обедте барганымда уже эмне чыкты да, результат. Соттун чечими чыкты. Эртеси күнү именно Богородский сотто карала турган болду 1:30. Ал жака бардык. Ал жака баргандан кийин эле 1:30 башталды. Биз закрытый болду. Биз кирген жокпуз. Бир гана адвокат кирди. Адвокат чыкканда уже биз успешный эле, уже биз бул жака биз жеңдик десек боло алат да. Эмне үчүн дей турган болсок, азыр көпчүлүгүбүз эле документтин айынан жүрөбүз да. Билбегендиктин айынан бул нерсе болуп атат дей аламын. Эмне үчүн дей турган болсо, договорлор болгон, официалдуу иштеген, ага деле карабастан сот болгон да. Ошонун эсебинен биз уже чыгарып алдык. Кудай кааласа, азыр Sakharovада турабыз. Sakharovадан азыр чыгарып кетебиз үкөмү. Привет, друзья! Только что завершилось судебное заседание. Клиента нашего поместили в Центр временного содержания Sakharova. Мы подготовили оперативно все необходимые документы, взяли из МФЦ, связались с работодателем, все документы представили суду, и сегодня мы были уже уверены, кстати, суд постановил решение отменить и освободить из Центра временного содержания Sakharova. Да. С чем мы вас и поздравляем. И вам тоже спасибо большое. Сейчас направляемся в Центр временного содержания и уже лично встретим его, так сказать, на свободе. Да, иншаллах. Здравствуйте, дорогие друзья! Сегодня нам удалось отменить назначенное наказание в виде штрафа и принудительного выдворения иностранного гражданина через Центр временного содержания иностранных граждан. Нам удалось доказать законность его пребывания в Российской Федерации. Вот получили сейчас решение. Сейчас будем направляться в Центр временного содержания иностранных граждан, где уже вызвали мы его из этого спецприемника. Спасибо вам большое за доверие. Да, хотелось бы отметить, что в последнее время участились случаи рейдов и проверок документов у иностранных граждан. И, соответственно, необоснованно привлекает к административной ответственности по статье 18.8. И если вы попали в такую ситуацию и вам назначено такое наказание, обращайтесь, мы обязательно вам поможем. Да, консультация у нас проводится на бесплатной основе. Мы те юристы, которые умеют не только говорить, но и на практике доказывают свой профессионализм. Это жакшы.
Негизи эле биз эженин кубанычына кошулуп мына азыр келдик. Кудай буюрса азыр тосуп алабыз. Анан өзүңүздөр көрдүңүздөр, документтери бардыгы жакшы болсо деле ушундай результаттар менен түшкөндөр көп. Андыктан негизи эле юристтерге мындай дасыккан юристтерге кайрылып, обжаловать этсеңиздер болот. Ошол күндүн эсебинде экен да ал эми. Күнүнө өткөзбөңүздөр. 10 күнгө чейин обжалование кылып, ушул Сахаровадан ушул жерден эле алып кетсеңиздер болот туугандар. Иншаллах бардыгын эле ар бирибиз иштейбиз деп келдик. Просто билбегендин айынан ушундай нерселер болуп атат. Кайрылсаңар жардам бере турган адамдар бар экен. Аллахка үнүбүз жетип, мына биз дагы экөөбүз чыгарып кетип отурабыз азыр. Негизи эле бөтөн жерде документтерге так өзүңүздөргө сак болуңуздар. Анан эгерде ушундай ситуациялар болуп, эгерде чындыгында эле өзүңүздөр прав болгон болсоңуздар, обжаловать этип чыгарып алсаңыздар болот экен. Бул жакты бир көрсөтүп койсоң, мына азыр Сахаровада буйруса күтүп турабыз азыр. Мына. Эми бул жердин дагы аты суук жер да ушундай. Аябай. Кыргыздардан сырткары деле башка улуттагы биздин мигранттар деле ушул жерде жатат көбү. Эми арасында чындап эле документтин начарлары бар, арасында ошондой бар результат кандай көбүнчө результатка иштегенде туугандар, ал документке карабай эле алып барып ошол эч кимге айтпай телефонун алып коюп, байланышы жок эле ишти кылып, ушинтип алып келип айдап аткандар көп. Андыктан өзүңүздөргө сак болуңуздар туугандар. Рахмат дейбиз ушул именно юристтерге, Арылтанга, Артёмго, себеби ушулардын жардамы менен чыгарып алдык. Биз деле кайрылбасак, балким өкөм жепарт болуп кетет беле. Поздравляю. Спасибо большое. Ну давай познакомимся хоть. Меня Ролтан зовут. Познакомились уже. Сегодня защищали тебя все эти дни. Собирали необходимые документы для того, чтобы доказательства представляли их, доказывали, что ты находишься на территории Российской Федерации на законных основаниях. Нам это сегодня удалось. Вот такой вот результат. Спасибо твоей сестре, жене. Они молодцы, что не побоялись обратиться. Закон был на твоей стороне, поэтому все получилось. Спасибо вам тоже большое. Артём, Арылтан, большое спасибо вам тоже. 8 дней здесь провел. Ну, сейчас домой. Домой. Покушать. Спасибо вам. До свидания, спасибо большое. Да, ну хотелось бы еще сказать о том, что никогда, если такие ситуации попали все-таки, если понимаете, что закон на вашей стороне, не стесняйтесь обращаться, нужно бороться за свои права. Законодательство, закон работает, суды прислушиваются, даже если суд первой инстанции вынес такое решение, всегда есть возможность обжаловать это решение либо в апелляционном, либо в кассационном порядке. Ассаламу алейкум мекендештер. Ошо мен да метрода кетип атып, полиция кармоо болуп бизди Сахаровага алып келип, бул жакка коюп койгон. Уже 8 күндөн бери жатабыз. Анан кийин жатып мен да үмүтүм үздүм эле уже чыкпайм деп. Анан кийин чыкса болот экен, үмүтүңүздөрдү үзбөңүздөр. Обжалование кылсаңыздар болот 10 күнгө чейин. Анан ушул адвокаттарга кайрылсаңыздар болот. Иншалла баардыгы болот экен бул нерсе. Мен да үмүтүм үздүм эле. Кыргызстанга кетем. Ну, давайте хотел бы добавить еще, да, очень устали за эти дни, много было проделано работы, но видя такой результат, когда целая семья воссоединяется, усталость снимается рукой, хочется, да, набираешься большим позитивом, такими хорошими очень эмоциями, и хочется, да, продолжать и продолжать работать. Спасибо вам за то, что вы доверили судьбу своего мужа нам. И мы вас не подвели, чему мы очень рады. Вам тоже спасибо. Урматтуу Москвада мекендештер, эгерде чек-арага каттайм десеңиздер, Мухиддинге кайрылсаңыздар болот. Москвадан десеңиздер, чорный списоктон текшеришип, до конца өздөрү алып барып, жылуу жумшак барып келесиздер. Документ жагынан дагы өздөрү жардам беришет.